Саламатсыздарбы, НТС телеканалына жаңылыктар маалымат программасы студияда Мирзат Муканов. Жана Айнура Калатай кызы алгач күндүн негизги жаңылыктары тууралуу кыскача. Парламент мөнөтүнөн мурда таратылабы? Конституциялык реформа айрым депутаттарды кооптондура баштады. Сааттан сапатка эл өкүлдөрү мугалимдердин статусун жогорулатуу боюнча мыйзам кабыл алынарын убада кылышты. Аз маяны алгандар митингге чыгып депутатка 2-3 миң сомдук айлык бар экендигин көрсөтүүгө даяр. Эл өкүлү Гүлшат Асылбаеванын өлкөдө 9 миң сомдон кем маяна жок деген сөзү чуу жаратты. Карысы бардын ырысы бар. Борбор Калаадагы эң улуу апалардын бири 101 жашта. Парламенттеги КСДП фракциясы референдумга байланыштуу Конституциялык палатага кайрылды. Социал-демократтар баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорунун Конституцияга шайкешкелерин карап чыгууну өтүнүшкөн. Кайрылуу соттук орган тарабынан кабыл алынган. Жакынкы күндөрү каралат деп күтүлүүдө. Баш мыйзамга өзгөртүүлөр кабыл алынгандан кийин парламент таркатылабы? Айрым депутаттар конституциялык реформа ишке ашса, жогорку кеңеш мөнөтүнө мурда тарайт деп кооптонууда. Анткени бийик будактарындагы ыйгарым укуктардын өзгөрүшү ушундай жолго алып келиши мүмкүн экен. Бирок өзгөртүүлөрдү колдоп жаткан тарап буга макул эмес. Алардын айтымында конституция өзгөртүлсө, парламенттеги таркатууга эч кандай негиз болбойт. Жогорку кеңеш башка себептер менен гана мөнөтүнө мурда таркатылышы мүмкүн. Кандай учурда экени мыйзамда так даана жазылган. Кененирээк Акмарал Сабатардын материалында. Баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу документ парламенттин сынына коюлгандан бери аны колдогон тарап менен каршы чыккандардын саясий кармашы күчөгөндөй болду. Эки тараптын тең аргументтери бар. Конституциялык реформаны колдобогондордун айтымында референдумдан кийин парламенттин тарап кетүү коркунучу турат. Себеби бийлик бутактарындагы ыйгарым укуктардын өзгөрүшү менен жогорку кеңеш таркатылышы зарыл. Эки эле суроо коюш керек болчу. Парламенттик президенттик республикабы же президенттик парламентпи? Биз азыр гибридтик мамлекетке баратабыз. Эки жолу парламент таркаган, өкөнөттөн конституция негиз болгон. Азыр дагы ушул конституция кабыл алынгандан кийин парламент таркага толук негиз бар. Бирок конституцияга өзгөртүү киргизүүгө белсенгендердин айтымында жогорку кеңеш тарайт дегенге юридикалык негиз жок. Тескерисинче сунушталып жаткан документте парламенттин ыйгарым укуктары күчтөндүрүлүп жатат. Мисалы, буга чейин көпчүлүктүн коалициясынан кайсы бир фракция чыккысы келсе, анда анын лидеринин сөзү эле жетиштүү болгон. Өзгөртүүлөрдө болсо, фракциянын көпчүлүк мүчөлөрүнүн макулдугу менен кабыл алынат деп жазылган. Мындан тышкары, эгер эл өкүлдөрүнүн бири премьер-министрликке барса, анын депутаттык мандаты да сакталып калат. И вообще часть поправок идет же на наоборот усиление парламента. Тескерисинче бул өзгөртүүлөр менен парламент күчтөндүрүлүп жатат. Анын функциялары бир топ артыкчылыктарга ээ болууда. Эгер киргизилип жаткан алымча кошумчаларда башкаруу системасы өзгөрбөсө, бардык бийлик бутактарынын сот тутумунун негизги позициялары өзгөрүүгө дуушар болбосо, анда парламент тарайт дегенге негиз жок. Каршы чыккан аз келгенсип депутаттарга дагы мындай коркунуч туудуруп айтып атышат да. Муну кабыл алсаңар тарап кетесиңер. Референдумду кабыл албагыла, конституцияны өзгөртпөгүлө, бул таркатат деп атат да. Эми ошол тарап кете турган жерин таап айтыш керек да. Андачы ушул жерде жазылып турат мынакей. Муну кабыл алсаңар, бул беренени кабыл алсаңар таркатат деген сөздү айтыш керек да. Я, например, эч көргөн жокмун да, эрден ишке тапкан жокмун. Депутаттар ушуну кабыл алса таркайт экен деген жерин көргөн жокмун да. Ошол эле убакта жогорку кеңештин айрым ыйгарым укуктары аткаруу бийлигинин пайдасы үчүн жокко чыгарылып жатканы жашыруун эмес. Мисалы, өкмөт депутаттардын экономикалык тармакка тиешелүү болгон мыйзам долбоорлоруна вето коюу укугуна ээ болот. Себеби дегенде биздин экономикага зыян келе турган мыйзамдар көп жазылып атат. Эми мен урматтуу депутаттарым да мени аттарын айтпайын кайгырбасын, капа болбосун. Ошо өзүнө керектүү кылып, же болбосо коомчулуктан өзүнүн бир пикирлеш адамдары менен болуп алып туруп анан мыйзам жазса, премьер министр ошол биздин бюджетибизге экономикага залакасыздуу турган мыйзам болсо вето койсо мен муну жаман деп айтпайм. Белгилей кетсек, мыйзамда парламент кайсы учурда таратылары так даана жазылган. Алсак, депутаттардын 2/3 бөлүгү өзүн өзү таркатуу тууралуу чечим кабыл алганда, же болбосо парламент өкмөткө ишеним көрсөтпөй, бирок аны президент кабыл албай койгондо таркатылат. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.
Parlamenttegi 3 frakciyanın liderleri Evropadagı koopsuzduk jana kızmattaştık uyumunun güzgü sessiyasına katışuuda. Anda deputattar el aralık tribunada separatist Оор Кылмышкер Кадыржан Батыровко bir neçe жолу söz berilgendigine narazçılık bildirişet. Oturum Makedoniyanın Skopje şaarında ötüp jatat. Sessiya 2 oktyabrga çeyin sozulat. Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунда Кадыржан Батыровко сөз берилиши эки конун Бишкектеги өкүлчүлүгүнүн статусун төмөндөтүү боюнча чечим кабыл алууну тездетти. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Аталган мекеме эки конун дарегине Бишкектеги борбордун программалык кеңсеге айлантуу боюнча нота жөнөтүлгөндүгүн расмий түрдө тастыктады. Маалыматтарга караганда Кыргызстан бул уюмдун өкүлчүлүгүнүн ишин жакшыртуу үчүн статусун карап көрүүнү буга чейинки эки тараптуу жолугушууларда эле bir neçe жолу билдирип келген. Ал эми расмий түрдө бул тууралуу чечимди декабрда өтчү ИККУ-га мүчө өлкөлөрдүн тышкы иштер министрлеринин жыйынында жарыялоо пландалып жаткан. Бирок сепаратист Кадыржан Батыровко байланыштуу акыркы окуялар ишти тездетүүгө аргасыз кылган. ЭКК'нун статусун өзгөртүүнүн өлкөгө эч кандай деле зыяны жок. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты, мурдагы тышкы иштер министри Руслан Казакбаев билдирди. Анын айтымында Европада коопсуздук жана кызматташтык уюмунун статусун төмөндөтүү көп эле мамлекеттерде колдонулуп келген тажрыйба. Андыктан эл аралык мекеме эми программаларын жаап салат деп кооптонууга болбойт. Анткени мындай чечимди уюмга мүчөлүк кылган 57 өлкө кабыл алат, дейт Казакбаев. Кыргызстанда октябрь айынын биринчи жекшембисинде мугалимдер күнү белгиленет. Бул датага карата бүгүн өлкөдө ар кандай иш-чаралар уюштурулду. Расмий маалыматтарга караганда учурда республика боюнча 75529 мугалим эмгектенет. Эл агартуучулардын 84% айымдар түзөт. Мугалимдердин майрамында ардактуу кесибелерин парламенттеги Республика Атажурт фракциясы да куттуктады. Иш-чарага Борбор калаадагы эл алдында аброй күткөн педагогтор чакырылган. Бирок көп жылдык тажрыйбасына жана сааттардын көптүгүнө карабай алардын маанасы өтө аз. 40 жылдык стажы бар мугалим болгону 5000 сом айлык алат. Мындай өкүнүчтүү маалыматтарды уккан фракция мүчөлөрү көйгөйдү чечүү үчүн мыйзам долбоорун иштеп жаткандыктарын айтышты. Жолугушуунун жүрүшүнө кененирээк кабарчыбыздын материалы. Дээрлик 40 жылдык тажрыйбасы бар мугалимдин маянасы болгону 5000 сом. Бермет Алыбаева Борбор калаадагы 87-чи мектепте жогорку категориядагы мугалим. 40 жыл бою өз кесибин сүйүп, өмүрү менен жаштыгын балдарга арнады. 5000 сом маянаны жеткире албасын түшүнгөн мугалим кошумча жумушта иштөөгө мажбур болуп келет. Мугалимдер айлыктын аз болгонунан ал өзүнүн даже балдарына жеткире албай жүгүрүп бир жерде иштеп, дагы бир жерлерде иштеп атат да ошол айлык бир жерде мугалимдер үчүн жакшы кылып койсо, мен ойлойм ошо бир жерде иштеп, бир мектепте иштеп, анан балдардын жанагы эмесинде өйдүрөк кылат эле да, билим деңгээли да өйдүрөк болмок. Бермет-эже өңдөнүп эл арасында абройго ээ болгон мугалимдер бүгүн Республика Атажурт фракциясынын сыйлуу мейманы болду. Мугалимдер майрамына карата чакырылган өз кесибинин мыкты ээлерине эл өкүлдөрү тарабынан жылуу сөздөр жана куттуктоолор айтылды. Ошол эле учурда аларды түйшөлткөн көйгөйлөр туурасында сөз болду. Чакырылган меймандардын айтымында бүгүнкү күндө педагогтордун маянасы эң аз. Көп жылдык тажрыйбасын жана сааттардын санын кошкондо араң 12000 сомго жетет. Ал эми мектептердин тартыштыгынан бир класста 40'тан окуучу отурууга туура келүүдө. 40 учеников в классе это очень много. Бир класста 40 бала бул өтө эле көп. 25-27 бала жетиштүү болмок. Аны камсыз кылуу үчүн жаңы мектептердин курулушун күчөтүү зарыл. Жакынкы күндөрү Билим берүү министрлиги биздин депутаттардын алдында отчет беришет. Ошондо бул маселеге өтө көңүл бурабыз. Андан тышкары мугалимдердин маянасын жогорулатуу зарыл. Бул биздин фракциянын принципиалдуу максаты. Учурда фракция мүчөлөрү мугалимдердин статусу тууралуу мыйзам долбоорунун үстүндө иштеп жатышат. Бул документте ардактуу кесип ээлеринин маянасынан тартып, турак жайына чейинки маселени чечүү жолдору камтылган. Ал эми фракция лидери болсо, сааттарды кыскартуу менен педагогтордун эмгегин жогору баалоо зарылдыгын белгиледи. Өкмөттүн жетекчиси болуп турганда айткан, сааттарды кыскартышыбыз керек депчи. 1200-1300 болот да, бала кабыл албайт да. Мындай дүйнө жүзүндө статистика бар да. Европаны карасак, немени карасак, алардыкы мына 700 саат экен да бала. Адамды өзү кабыл ала турган немеси бар да. Анан кийин кабыл албайт, әдөө тапшырма бере бергенде эме бергенде ошо саатын кыскартып, сапатын күчөтсөк туура болот да. Ошо сиздер да ошондо сиздердин да немеңерде саатыңар кымбатыраак болмок да. Сиздерди мындай тереңирээк бермексиңер да. Мындай бир
Саат өтсүн, саат өтсүн жүгүрүп кетпейч. Ошондой эле башка мамлекеттердин тажрыйбасын колдонуп реформа жасоо керектиги айтылды. Эстония, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттеринин элчилери бул багытта жолугушуу өткөргөнү турушат. Келечекте Кыргызстанды билим берүү, медицина жана финансы борбору кылуу фракциянын артыкчылыктуу багыттарынын бири экендиги жолугушууда баса белгиленди. Иш-чаранын соңунда ардактуу кесип ээлерине жагымдуу белектер тапшырылды. Мээрим Ташыбекова, Бакыт Кошалиев, НТС. Жылдын мыкты мугалими наамын быйыл Баткен областынан келген Бегайым Бегалиева жеңип алды. Ал кыргыз тили сабагынан берет. Бүгүн мугалимдер арасындагы кароо сынак жыйынтыкталды. Конкурска 150'den ашык эл агартуучу катышкан. Сынакта биринчи орунду алган мугалимге 100 000 сом берилди. Ал эми экинчи орунга Бишкектеги номер 69 гимназиянын мугалими Самара Абдыкеримова илинди. Ага 80 000 сомдук сертификат тапшырылды. Үчүнчү орунду Ош областынан Карасу районунан келген Гүлжамал Раев алды. Көп жылдык эмгектер, анан тынымсыз даярдануу ушулардын натыйжасында болду. Абдан кубанычтамын, мен ушул сынакта жеңип, өзүмдүн районумдун намысын коргоп, областтын намысын коргоп, татыктуу коргогонумдан кубанычтамын. Кыргызстанда 9 000 сомдон төмөн майына жок деп айткан эл өкүлүнө 2-3 000 сом айлык алып жашагандар жооп кайтарышты. Коомчулукта Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутат Гүлшат Асылбаеванын пикирине нааразы болгондор көбөйдү. Эл өкүлү фискалдык саясат боюнча комитеттин отурумунда Кыргызстанда 9 000 сомдон аз майына жок деп билдирген. Мектептерде жана бейтапканаларда иштегендер эл өкүлүнүн айтканына катуу нааразы болуп жатышат. Ал эми активисттер Ак Үй алдына чогулуп Гүлшат Асылбаевага майана тууралуу ведомостарды көрсөтүүнү пландашууда. Эл өкүлүнүн эсине салсак, бүгүнкү күнү Кыргызстанда эң төмөнкү айлык 1060 сомду түзөт. Бирок айына 60-70 000 сом майана алган депутаттар буга ишенишпейт экен. Эртеден кечке күнү түнү иштеп 3-4 000 сом алып күн көргөндөр тууралуу кийинки сюжет. Депутаттардын арасында билим тажрыйбасы жетишсиз адамдар бар экени эч кимге деле жашыруун эмес. Бирок айрымдары элдин көйгөйүнүн такыр кабары жок экенин бул кезге чейин көпчүлүк эле салбай келген. Эл өкүлү Гүлшат Асылбаеванын фискалдык саясат боюнча комитеттин жыйынында сүйлөгөн сөзү бюджет кызматкерлеринин эсинде көпкө сакталып калмай болду. Социалдык тармактарда анын бул сөзү саясий карьерасына чекит кое турган иш болуп калганын жазып чыгышты. Өкмөттүн минималдык киреше өлчөмүн белгилөө боюнча токтомун талкуулоо учурунда депутат Улуттук статистикалык комитеттин берген маалыматына ишенбей сүйлөй коем деп уятка калып олтурат. Биздин өлкөдө кимдир бирөө мындай аз маяналарына ишенбейм. 8-9 000 сомдук айлык бизде жок болсо керек. Бул сөздү уккан бюджеттик жана социалдык кызматкерлердин таң калуусунда чек жок. Айрымдары ызаланып да жатышат. Ак Үй алдына митингке чыгып, маянасы тууралуу баракчаны депутатка көрсөтөбүз деп камданып жаткандар да бар. Алсак, медицина тармагында эл өкүлү айткан өлчөмдөгү айлык бир гана башкы дарыгерге берилет. Ал эми медайымдар андан кыйла аз алышат. 9 000 сомдук маянага жетүү үчүн айрымдары күнү-түнү тынбай иштөөгө мажбур болуп келишет. Биздин зарплатабыз, значит, бир ставкага 4300 сомго айланат. А калганы, если полтора ставка болсо, где-то 9000 болот. И у кого кимдики мындай категориялар барлар, где-то 900 сомго көбүрөөк алышат. Но көп медсестралар частный клиникаларда жумуштан кийин, особенно ночьто иштеген кыздар, күндүзү бар башка клиникаларда, частный клиникада иштешет. Алар где-то 15 000 сомдун тегерегинде айлык алышат. Билим берүү тармагында да кырдаал жакшы эмес экени көпчүлүккө маалым. Анын айынан өлкө мектептеринде 2000ге чукул орундар бош турат. Өзгөчө кенже кластерге мугалим жетишпейт. Алардын айлыгы 6000ден да ашпайт. Үй бүлөсүн багуу үчүн айрымдары көмөкчү чарба күтүүгө аргасыз. Биздин айлык акы Тоол районунун 50%ын кошкондо 14 000ге чыгат, а эгер 50% алып койгондо анда 9 000 10 000ге чыгат да. Саатыбызга жараша айлык алабыз. Албетте бул айлык менен айдан айга жетиш кыйын, бирок баары бир айлык жашап атабыз, башкалар жолдошторубуз мал чарбачылык менен анча мынча чыгып атабыз, бирок аз, чындыгында абдан аз.
Өп-чап айлық алып иштеген тармақтар өлкөдө ондоп саналат. Аларга социалдык кызматкерлер, театр актёрлору, муниципалдык мекемеде иштегендер кирет. Алсак мамлекеттик мекемелердин курушу пыргыштары болгону 2700 сом алат. Мындай акчага жашоо албетте мүмкүн эмес. Бизде 400 миң, 500 миңге жакын бюджеттик сферада иштеген кишилер бар, 500 миңден ашык пенсионерлер бар. Жана эгерде мамлекеттик кызматкерлердин санын караса, 18-19 миң мамлекеттик кызматкер, дагы канча бир миң аскерлер жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери. Ушул адамдар албетте мен ойлойм, ушунча көп адам мамлекеттик кызматта бул абдан туура эмес иш, анткени башка өлкөлөргө салыштырсак, аларда азыраак адамдар тейлейт да мамлекеттик кызматты. Эксперттердин пикиринде каалоо болсо мамлекеттик аппарат кызматкерлерин 5 эсеге кыскартууга мүмкүнчүлүк бар. Ошондо гана маянаны көбөйтүүгө шарт түзүлүп, балким депутат Гүлшат Асылбаеванын айткандай болмок. Эл өкүлүнүн эсине сала кетсек, бүгүнкү күнү Кыргызстанда эң аз маяна 1060 сомду түзөт. Ал эми депутаттардын айлык акысынын негизги бөлүгү эле 25 000 сомго жетет. Ар кандай кошумча төлөмдөр менен 40 000ге барып калат. Андан тышкары жеке керектөөлөрүнө эле ай сайын 40 000 сомдон берилип турат. Эл өкүлү бардык эле мамлекеттик кызматкерлерге ушундай тартипте төлөнөт деп ойлосо керек. Мээрим Ташыбекова, Игорь Потанин, Самат Дөөлөтаконов, НТС. Ал арада Гүлшат Асылбаева комитеттин отурумунда айткан сөзү боюнча бүгүн билдирүү таратты. Анын айтымында жыйында түшүнбөстүк болуп кетиптир. Эл өкүлү бизнес тармагында эмгектенгендердин маянасы 8-9 миң сомдон кем эмес деп айтайын деп адашып калыптыр. Жарандардын чөнтөгүнө банки затын таштап, андан соң камайм деп коркуткан кылмыштуу топ кармалды. Алардын башчысы тартип сакчысы экени аныкталды. Бул топ жарандардын чөнтөгүнө банки затын ыргытып коюп, аларды кылмыш жоопкерчилигине тартабыз деп коркутуп акча өндүрүп жүрүшкөн. Эң кызыгы, бул кылмыштуу топтун башчысы болгон милиция кызматкери ички иштер органдарына жумушка орношкондугуна 10 эле күн болуптур. Бул окуя боюнча министрлик маалымат берүүдөн карманууда. Теманы Нурзада Сыдыкбекова улантат. Бишкекте тургундардан опузалап каражат таап жүргөн 3 адамдын бири Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкери болуп чыкты. Тартип сакчысы баш болгон топ жарандарга атайлап банки затты ыргытып, кылмыш жоопкерчилигине тартабыз деп коркутуп, акча өндүрүп жүрүшкөн. Алардын торуна түшкөн бир нече жаран ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматына арыз менен кайрылып, чара көрүүнү суранышкан. Ыкчам иликтөө иш-чаралардын негизинде аталган топ кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кылмышка шектүү берген милиция кызматкери ички иштер органдарына жумушка орношконуна 10 эле күн болуптур. Это значит, поступая на службу, он уже состоял в банде. Бул эмне дегенди билдирет? Демек, кармалган милиция кызматкери мурда эле ошол кылмыштуу топтун мүчөсү болуп жүргөн. Себеби 10 күндө эле алар өз катарына кошуп алышкан жок да. Башынан эле жумушка орношкондо кызматынын арты менен жарандарды талаптоону максат кылган. Бул жерде ички иштер министрлигинин кадр тандоо кызматы кайсы жерди караган? Алар ишке аларды кайсы жерде иштеген? Кылмыштуу топ менен байланышы барбы? Жакшылап текшериши керек болчу да. Эмне себептен кылмыштуу топтун башына турган милиция кызматкери жумушка алынардан мурда дыкат текшерүүгө алынган эмес түшүнүксүз. Бул боюнча ички иштер министрлигинен комментарий алууга мүмкүн болгон жок. Убакыт жоктугуна шылтаган мекеме өкүлдөрү интервью берүүдөн баш тартышты. Чындыгында банки затты атайлап ыргытып, кылмыш ишин козгоо менен коркутуп жүргөн мындай окуя коомчулук үчүн жаңылык деле эмес. Ушул жылдын апрель айында эле банки затка каршы күрөшүү кызматкери бир жаранга банк затты атайлап ыргытып, андан опузалап ай сайын 25 000 сом талап кылганы ачыкка чыккан. Мындай жол менен 7 айда тартип сакчысы 125 000 сом киреше тапкан. Айрым милиция кызматкерлери кылмыштуу аракеттерин ишке ашырууга мурда соттолгон жарандарды да колдонуп жүргөнү жашыруун эмес. 2019 жылы бир жаран кайрылган. Ушундай коркутуу үркүтүү менен ал мурунда соттолгон адам болчу. Коркутуу үркүтүү менен айла жоктон мен ушундай 2-3 кишиге таштап коюп аткам деген бизге ошол зарыз жазып келген. Анан жыйынтыгында ошол сот процессинде ошол 2 адам чөнтөгүнө тиги таштап койгон эмелерге тиги мойнуна алгандан кийин ушундай мен таштагам тиги бу деп көрсөтмө бергенде сотко 2 адам акталып чыккан. Расмий маалыматтарга таянсак, коркутуп же кыйноо жолу менен көрсөтмө алууда ички иштер министрлиги биринчи орунда турат. Былтыр тартип сактоо органдарынын кызматкерлерине каршы 34 кылмыш иши козголгон. Бул 2014 жылга салыштырмалуу 2 эсеге көп. Погончондорго байланыштуу 41 иш сотко берилгени менен процесс аягына чыкпай создуктурулуп келет. Тилекке каршы бүгүнкү күндө кыйноо факты боюнча
жазага тартылган эки эле милиция кызматкери бар. Бул деген Жалал Абад областында, Сузак районунда. Эки милиция ошо өкүмүн жогорку соттон алышты. 10 жыл 11 жылга кесилип кетишти. Буга чейин Ички иштер министрлиги өз катарын погонго шек келтирген кадрлардан тазалап жатабыз деп ишендиришкен. Бирок акыркы окуя укук коргоо органдарында кызматкерлерди тандоо иши дагы деле аксап жатканын көрсөтүп койду. Нурзада Сыдыкбекова, Манас Бакешев, НТС. Жол тыгынын жөнгө салып жаткан жаранды патрульдук милиция кармап кетти. Тартип сакчылары 19 жаштагы Урмат Талантбек уулун өзүн билемдик менен иш кылып авариялык абал түзгөн деп айыпташууда. Ал Юнус Алиев менен Суеркулов көчөлөрүнүн кесилишинде автоунааларга багыт берип, жол тыгынын жөнгө салууга аракет кылган. Эми Урматка карата административдик айып салынат. Кыргыз драма театрынын аймагынан жер тилкеси жарага мыйзамсыз берилгендиги аныкталды. Прокуратурадан кабарлашкандай, маданият жайынын жетекчилиги театрдын түндүк батыш тарабынан 150 чарчы метр аянтка кафе тургузууга уруксат берип, келишим мыйзамсыз түзүлгөн. Мамлекетке келтирилген чыгым 500 000 сомго жетет. Бул факты боюнча кылмыш иши козголду. Ал эми Ош шаарындагы Бабур атындагы драма театрында той дискотека өткөрүлүп жатканда тартылган видео тасма боюнча жергиликтүү бийлик иликтөө жүргүзүп жатат. Анын жыйынтыгы менен жетекчилигине карата чара көрүлүшү мүмкүн. Театрдын директору маданият жайында шаан шөкөттүү иш-чаралар өткөрүлөрүн жашырган жок. Ал каражат табуу үчүн имараттын бир бөлүгү ижарага берилип турарын айтат. Бирок театрдын тойканага айланышына өнөр адамдары нааразы. Белгилей кетсек, былтыр жазында Борбор калаадагы Аблас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын сахнасында мурдагы премьер-министр Данияр Үсөновдун баласы туулган күн өткөрүп көпчүлүктү таң калдырган. Бул тасма түнкү клубтагы дискотека эмес. Оштогу Бабур академиялык музыкалык өзбек драма театрында тартылган. Имарат караңгыланып, бир топ адамдар бийлеп жатканы кадимки дискотеканы элестетет. Тасма интернетке тарап, коомчулукта Бабур театры тойканага айланды деген сөздөр айтыла баштады. Айрыкча чыгармачыл инсандар нааразы болуп жатышат. Сахна деген маданияттын борбор очогу болуш керек да. Эми сахнага чыгып алып, туулган күн өткөзүп, андай мындай болуп, Бишкектегинин деле уккасыңар да, драма театрда бир эмесинде депутаттар барып туулган күн өткөзүп ийген, ошондон деле чыкты го тополоң. Андай нерсе болбош керек да. Бул жер деген ыйык сахна деп коет. Бул жерде элдин көңүлүн ачып, элдин маданиятын, рухун, духун көтөрө турган жер ал жер. Андай нерсеге жол бербеш керек. Ал эми маданий мекеменин администрациясы театрда той өткөзүлгөн эмес деп билдирүүдө. Болгону имараттын балкону ижарага берилип, ал жерге жеке ишкер сүрөт салонун ачыптыр. Сүрөткө түшүү үчүн келген үйлөнүү үлпөтүнүн катышуучулары жубайлар фотосессия кылып жаткан учурда бийлеп күтүп турушкан дейт. Энди арендеге түшкөн пулну театрдын уставына ылайык биз костюмдарды имаратыбыздын бош турган бөлүгүн ижарага берип, түшкөн пайданын 30% курулуш, ремонт сыяктуу иштерге жумшаганга акыбыз бар. Бул жерде сахнага эч ким чыгып бийлеген жок, ичкилик ичилип, тойканага айланган жок. Жөн гана сүрөткө түшүп кетишет. Бизге да жакшы болду. Жөнө эле турган балконубуз ремонт болуп, бери жагындагы репетиция кылчу бөлмөбүз жылууланып калды. Театр жетекчилигинин маалыматына ылайык, маданият министрлиги сүрөт салонуна имараттын бир бөлүгү ижарага берилгендиги боюнча кабардар. Ижара акысы айына 11 000 сомду түзөт. Студия иштей баштаганына бир ай боло элек. Ага чейин 2 ай бою ремонт жүргүзүлгөн. Ал эми той топур уюштурулган деген маалымат боюнча жергиликтүү бийлик кызматтык иликтөө жүргүзгөн. Канчалык деңгээлде алардын уруксат кагаздары бар, эми маданият министрлиги тарабынан жана ошол жеке ишкер менен ошол жана Бабур драма театрынын администрациясы тарабынан эмгек өз ара кызматташуу келишимдери барбы? Ал ошол келишимдер өзү жанагы театрдын уставтык жоболоруна дал келеби, келбейби ошол жактары териштирилип атат. Театрда мэрия гана эмес, өкмөттүн Ош областындагы өкүлчүлүгү, ички иштер башкармалыгы жана улуттук коопсуздук комитети да текшерүү жүргүзүп кеткен. Анын жыйынтыгы менен бул окуяга юридикалык баа берилет. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Эртең карлардын эл аралык күнү. Бул дата 1991 жылы Бириккен Улуттар Уюму тарабынан негизделген. Учурда Кыргызстанда калктын 7% кара адамдар түзөт. Тактап айтканда 65 жаштан өткөндөрдүн саны 426 миңге жетет. Кара адамдар көп жашаган аймакка Чүй, Ысык Көл областары жана Бишкек шаары кирет.
Борбор қаладағы ең ұлы апалардың бірі Сайна Тоғонбаева. Биыл ал 101-ге шықты. Учурда 5-ші муынды тәрбиелеп, қыбырасының жытын іске отырады. Денсаулығы жақсы. Балдарына анасы атын айтып, майрамдарда оғыз қомыз чертіп, нөрелерінің көңілін ашады. Бір ғылымдан ашық өмір сүрген Сайна апа менен қабарчыбыз Рахат Жанбекова барлашып келді. 1915 жылы туулган Сайна Тоғонбаева биыл 101-ге чыкты. Учурда бактылуу карылыкты кечирип, балдарынын төрүндө отурат. Жаштыгы согуш жылдарына туш келип, оро коруп тылда иштеген Сайна апа башынан өткөрүн кыйынчылыктарды айтып, балдарына акыл насаатын берип турат. Ал чоңчуй каналын казууга да чакырылган. Чүгүн алдын касканда жерден касып түбөлөй 5 метр үйдү ыргытабыз. Ай эле күчүм бар экен. Ыргытып көшөт. İşitip çürtük. Dalaydı gördük. Asıl çakşı baldarım bağı atat. İki çıkar atıyorsun da yetti bakın çıkıp gelip. Sayın apa iki balalı olup azır 5-ci mundu tarbiyalap çatat. 11 neveresi, 16 çöğürüsü, 2 çevere, 1 kıvırası bar. Uçurda kızının kolunda. Neveresi daima karap canında. Geçirek turu günüken birinci olası uca 70 geçe ayın dep kaldı. Мен кызы, андан кийин кызы мен 60-дамын быйыл. Андан кийин неберелери бар. 40-тан ашып калды неберелери. 41-42-де. Менин балдарымдан, менин кызым балдарынан, уулум балдарынан да 40-ка чыгып калды уулум балдарынан. Улбайы да жашайт. Апам болсо шаарга карап эми бир жерде жакшыраак карайбыз деп апамды менин колумда. Өткөн жыл Сайна апанын 100 жылдык юбилейи өткөрүлүп, 300 адамдын катышуусунда чоң той берилген. Ал эми жыл сайын карылар күнү да бул үй бүлөдө чоң майрам. Тарбиясын алып чоңойгон балдары колунан келген белегин алып келип, апаны куандырып турушат. Апа, майраңыз менен. Рахмат. Жакшы болуңуз. Минтип неберлери чогулганда Сайна Тоғонбаева ырырдап колуна ооз комуз алып ойноп калат. Бишкек шаарынын Свердлов районундагы эң кара адам Сайна апанын денсаулугу жакшы. Дарыгерлер келип бат-баттан кабар алып турушат. Ошондой эле жергиликтүү бийлик өкүлдөрү майрам сайын куттуктап, колунан келген жардамын берип келишет. Апанын жалгыз тилеги жалпы журттун тынчтыгы, биримдиги жана ынтымагы. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Бүгүнкү күндү маанилүү жаңылыктары мына ушулар болду. Алдыда эртеңки күнгө болгон аба ырайы тууралуу маалымат, андан соң парламенттин кечээ күнкү отурумун кененирээк көрө аласыздар. Эскерте кетсек, Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында конституцияга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору талкууланып, документ биринчи окууда кабыл алынган. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Саламатта болуңуздар. Саламатта болуңуздар.